Пандемияның кесепетин биринчи кезекте билим берүү системасы тартты. Адистер аталган тармак окуу процессинде бир катар көйгөйлөргө тушукканын айтып келет. Коомго аралыктан окуу түшүнүгү кире баштагандан тартып, Ош мамлекеттик университети өзүн онлайн окутууда бир катар артыкчылыктарга ээ экенин көрсөтө алды. Окутуу процесстерин трансформациялоо учурунун талабы дейт окутуучулар. Университет бир гана ошол окуу усулдук иш менен аракеттенбестен, ошол өзү жайгашкан шаарга, жалпы эле жайгашкан республикага, мамлекетке кандай дагы жардам берет, кандай маселелерин чечкенге жардам берет деген дагы суроолор бар. Ошол суроолорду аткаруу максатында биз быйыл жакынкы күндөрдө Ош шаарынын мэриясы менен атайын меморандум түзүп, биздин ошол университеттин илимий потенциалы программисттеринин күчү менен ошол шаардагы проблемаларды чечүүнүн дагы үстүндө иштей баштадык. Бул деген сөз ошол Ош шаарынын мэри тарабынан коюлган талаптарга ылайык шаардын кайсы службалары, кайсыл кызматтары өздөрүнүн ички иш аракеттерин санариптештириш керек болсо, ошол университеттин программисттери аркылуу университетке заказ берип, университет кайсы бир квалификациялык иш аткаруу аркылуу же магистрдык диссертация жазуу аркылуу ошол проблемалардын дагы чечип бере турган бир жакшы долбоор болду. Заманбап санарип технологияларды киргизүү менен эң алгач окуу жайдагы бир канча кайталанма кызматтар жоюлуп, кагаз иштери кыскарган. Бирдиктүү терезенин жардамында айланма баракча, окуу төлөмдөр сыяктуу аныктамалардын бардык түрү онлайн берилет. Трансформациялоо башкаруу процесстерине да киргизилген. Артыкчылыгы бул убакытты үнөмдөө. Анан эсле мисалы студент арыз жаза турган болсо, бул каякка барышын билбейт. Аны жөн гана азыр арызын жазат, деканатка тапшырып коет. Программа өзү автоматтык түрдө траекториялар түзүп койгонбуз, бир адамдан экинчиге жылдырып кетерет. Эгерде бардыгы макул болуп турган болсо, жыйынтыгында буйрук чыгат. Жыйынтыгы ошол студенттин телефонуна барып түшөт. Эгерде курстан курсга которулган болсо же окуудан четтетилген болсо, буйрук чыккандан кийин программага киргизебиз, ал автоматтык түрдө смс аркылуу барат. Студент уже окуу листин алып, документтерин алып чыгып кетүү мүмкүнчүлүгү болот. Санариптик технология боюнча түндүк системасына туташканга жетишкен окуу жайы эми тажрыйбасы менен башка билим берүү мекемелери менен бөлүшүүгө даяр. Тынымсыз эмгек аракет билим берүүнүн негизги объектиси болгон студенттерге гана эмес, мугалимдерге да мүнөздүү. Билим берүү системасынын реформалоонун алкагында окутуучулардын ишин баалоо критерийлери иштелип чыккан. Натыйжада мугалимдерди мезгил менен тизгиндеш жүрө билүү талабы коюлган. Электрондук учеттук карточка деп коет, ошол ар бир профессорду окутуучулук курам өзүнүн ар бир күн сайын жасаган иштерин, бир жыйынтыктарын ошол жерге онлайн киргизет дагы автоматтык түрдө биздин университеттин окутуучулары рейтинги чыгат. Ички рейтинги, ошол ранжированный тизме чыгат. Ошол тизмедеги топтогон балына жараша ай сайын ар кимиси ар түрдүү суммадагы дагы кошумча айлыктарды алат. Бул дагы ошол биз окутуучуларыбызды ошондой мотивациялоо аркылуу алардын өзүнүн рейтингин көтөрүп, ошол рейтинг аркылуу алар окуткан адистектердин рейтингин көтөрүп, ал аркылуу университеттин жалпы рейтингин ошол дүйнөлүк эл аралык стандарттагы рейтингдерге кошолу деген бул узак мөөнөттүү бир жакшы долбоорлорубуз. Ал эми талаптардын орундалышы шартка байланыштуу болору турган кеп, эгемендиктин 30 жылдыгына карата аталган окуу жай 30-чу имаратын пайдаланууга тапшырды. Быйылкы жаңы окуу жылында эл аралык талапка жооп берчү 2 имарат ачылды, окуу корпустарынын өзгөчөлүгү виртуалдуулугунда. Өзүм Ош мунун бүтүрүүчүсүмүн. Виртуальная реальность бул виртуальный пациенттер менен жумуш алып барат экенбиз мындан ары. Ал биздин кандай десем компетенцияларды, клиникал компетенцияларды биздин студенттерибизге внедрация эткенге жардам берет деп ойлойбуз. I'm from India. So I'm feeling Индиядан келгенмин. Окууларым ийгиликтүү болуп жатат. Бул жерде шарттардын баары эске алынып, окууга ыңгайлаштырылган. Айрыкча окуу процесстеринин баары санариптин алкагында жакшы нукка коюлган. Мага бул жерде билим алган абдан жагат. Келечекте коомго керегим тийген жана окуу жайымдын аброюн көтөргөн татыктуу адис болгум келет. Орто Азиядагы эң мыкты 5 университеттин катарында, ал эми Евразиялык көз карансыз рейтингде эң мыкты 10 университеттин катарына кирүү аркылуу 30 жылдык мааракеге карата белек кылды.
Алеми мыйзамдарга инвентаризация жасоо жана сунуштарды берүү боюнча буйруктун натыйжасында окуу жайда атайын топ түзүлгөн. Билим берүү жөнүндөгү мыйзамдар бириктирилип, жалпы бир мыйзам иштелип чыккан. Натыйжада билим берүүнүн түрлөрү так аныкталды дешет юристтер. Андан кийин эң жаңылыктар бул билим берүү уюмдардын түрлөрү так аныкталды. Мисалы жогорку кесиптик билим берүү уюмдарын карасак, ал жерде эң төмөнкү бул болсо жогорку коллеж, институт, академия, университет жана изилдөө университет деп ушундай болуп бөлүнүп атат азыркы учурда. Анан дагы өзгөчөлүгү мамлекеттик билим берүү стандарттары министрлик тарабынан да иштелип чыгып, бекилетип турган нормалар да кирди. İşlemeyen berenelerde, işlemeyen punktlar çokka çıkarılıp, özgörtülüp, şunday boldu. En özgörtçülüğü bu mizamdın, bu azırkı zaman bap, el aralık standartta dal geltirildi. Andan giyen büt bilim beri dengelderi, mektepke çeyinkiden baştap, jogorku kesiptik bilim beri çeyinki büt irerkalar koyuldu. Tak, jana da tüşünüktü bol, jazıldı. Студенттер үчүн окуу менен бирге тажрыйбалык иш аракетин кошо алып кете турган өндүрүштөр иштейт. IT адистери тарабынан электрондук табель, онлайн тест системасы, электрондук өздүк баракча, электрондук архив программалары иштелип чыгып, күнүмдүк университеттин турмушунда колдонулууда. Буга чейин ошо журналдарды кагаз түрүндө толтуруп, анан кээ бирде толтурбай калып кетип, анан топтолуп калып, кыйын болуп аткан болсо, азыр мага жеңил болуп калды. Мен бир эле силабусту түзүп койсом, ошол сабактан канча группага берсем, бардыгы автоматтык түрдө ошол силабустан теманы алып, компьютер өзү коюп коёт да. Мен 5 группага берсем, бир теманы 5 группага жазып чыкчу элем. Мына группага бул теманы өттүм, мына группага дагы эле ошол теманы өттүм, ушул 5 жолу жазып чыкчу элем. Азыр мен аны бир жолу силабус электрондоштуруп койсом, ал темаларды система өзү жазат да. Мен жөн гана ошол сабакка кирдим, жоктодум, студенттерди бааладым, бир баскычты басып коём. Бардыгын компьютер өзү жасайт, бардык аракеттерди. Кандай гана электрондоштуруу жүргүзбөсүн, ошол университеттин өзүнүн серверинде турат. Ошол себептен бул жерде корголгон, жогорку деңгээлде корголгон. Ошондой эле университетте бул өчүп кетүү жагы дагы эске алынган. Атайын бизде дата центр түзүлгөн, ал ошол маалымат каражаттарынан уксаңыз да көрсөңүздөр керек. Ошол дата центрде бардык маалымат дата центрде көп жылга турат. Бирок айтат, сиз өзүңүз деле башка эмнелерге колдоносузбу сактоочу? Жок, бардыгы серверде сакталат. Бул колдонуучуларга эч кандай маалымат эми смартфондо учурда чыгып турат, анан дисциплина бүткөндөн кийин кайра жабылат да. Ошол эле ушул темалар, силабустар ошо мугалимге байланыш өзү баа коюп, күнүнө баа койгондо ошо бизге журналга түшөт. Кайсы күнү, кайсы темадан калганбыз, ошо үйдө отуруп эле расписанияларды көрүп эмне кылабыз. Эми дагы доработка болот экен жакында. Справка алат экенбиз ушул сайттан. Мисалы, мурда расписаниянын бир эле жерде стендерден көрсөң, алган мисалы үчүн темаларды келип мугалимден же журналдан билбесең эле бааларыңы, да мындай кылып интернеттен мурда эч ким билбесе керек деле. Жыл сайын бизден 10 жакын студент. Башка мамлекеттер менен тажрыйба алмашкан 5 факультет иштейт. Былтыр ондогон мамлекеттеги өнөктөштөрдүн катышуусунда окуу жайдын 80 жылдык мааракеси аралыктан белгиленди. Дүйнөнүн 33 өлкөсүндөгү 296 окуу жай менен эки тараптуу кызматташуу келишимдерине кол койгон. Эки тараптуу келишимдерди дагы биз кол коюуну онлайн түрдө өткөрүп атабыз. Мисал катары алсак, биз өткөн жылы Түштүк Урал мамлекеттик университети менен Кыргыз-Россия факультетин ачканбыз. Ушул факультетти ачуу келишимине дагы биздин жетекчилер онлайн режиминде кол койду. Учурда биз Россиянын 8 окуу жайы менен биргелешкен билим берүү программаларын түзүп иш жүргүзүп атабыз. Азыркы күндө Ошмуда 19 факультет, 2 институт, 2 академия, 4 коллеж, 126 кафедра, 7 гимназия жана 30 окуу усулдук маданий эстетикалык ресурстук борборлор бар. 1939 жылы түзүлгөн окуу жайда билим алып жаткандардын жалпы саны 40 миңдин тегерегинде. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала Тоо 24, Ош.